әлемі менен бағындырған алып жазуучу Чыңгыз Айтматов 1928 жылдын 12 декабрында Талас облусуна караштуу Карабура районундагы Шекер айылында жарык дүйнөгө келип, 2008 жылы 10 июнда дүйнөдөн өткөн. Көзү тири болгондо быйыл 95 жашка толмок. Анын элесине арналган иш-чарага мектеп жамааты активдүү катышты. Улуу жазуучубуз Чыңгыз Айтматовдун 95 жылдыгына карата өтө жогорку деңгээлде иш-чара өтүп жатат. Бул жерде бул иш-чарага мугалимдер, окуучулар катышып жатышат. Бул иш-чараны негизи Чыңгыз Айтматовдун бардык чыгармаларына токтолдук. Ошол чыгармаларынын маанисин, маңызын ошончо канчалык деңгээлде бул окурмандарга жакын экендигин дагы көрсөтүп берген аракет кылдык. Улуу жазуучунун 95 жылдыгына байланыштуу иш-чараларды өткөрүү боюнча министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров тарабынан уюштуруу комитети дагы түзүлгөн. Алып жазуучунун 95 жылдыгына арналган иш-чаралар жыл башынан бери ар кайсы тармакта уюштурулуп, окуучулар арасында сынактар дагы жүргүзүлдү. Бул күнү болсо октябрь айындагы Мичурин мектебинин жамааты анын ар бир чыгармасынан кол өнөрчүлүктөрдү жасап, каармандарды чагылдырып, окуучулар сахна көрүнүштөрүн тартуулашты. Чыңгыз Айтматов биз үчүн өз-өзүнүн эки жатасы катары эле дүйнөгө, бүткүл дүйнөгө дүңгүрөтүп өзүнүн чыгармалары менен кыргыз элин тааныдырган биздин өз-өзүнүн атабыз эле болот. Бүгүн биз Чыңгыз Айтматовдун Чыңгыз хандын ак булуттуу аттуу чыгармасынын чыгарып элдерге көрсөтүп бергенге аракет кылабыз. Мен ошол чыгармадагы башкы саймачынын Чыңгыз хандын кызынын Догуландын ролун аткарып берем. Аккене, мен келдим. Анын ичинен адамдар менен баары карышат. Анын ичинен атам матрос мени таап жактан биреже болсо эмне дейсиң энди ал жашынан ыйлап атама мен атаке сен өзүң мага келбейсиң мен сени аябай сагындым деп ыйлай берет ошентип. Ал Чыңгыз Айтматов болсо кыргыз элинин белгилүү жазуучусу болгон. Чыңгыз Айтматовдун балалык өспүрүм чагы Улуу Ата мекендик согуш мезгилине дал келиши анын чыгармачылыгына өзгөчө олуттуу таасир тийгизгендиги талашсыз. Демек анын чыгармалары турмуштун уңгусунан алынган. Кылым карыткан кыргыз адабиятында гана эмес, дүйнөлүк адабиятта дагы өз орду бар улуу жазуучу аталды. Сени тааныгандар жашап жатканда сен түрүсүң демекчи, Чыңгыз Айтматов өзү бул жашоодон өтүп кетсе дагы анын чыгармалары бүт окурмандардын жүрөгүндө орун алып жатат. Бүгүн биздин эле мектепте эмес, бүт дүйнө жүзүндө алып жазуучу Чыңгыз Айтматов жөнүндө ар кандай кечелер өткөрүлүп жатат. Биздин дагы бул кечени өткөрүп жаткан максатыбыз окуучуларга Чыңгыз Айтматовду таанытуу, чыгармаларын кенен жүрөгүнөн орун алдыруу, тарбиялык маанисин түшүндүрүү. Айтматовдун туулган күнүнө карата уюштурулган иш-чара жогорку деңгээлде өткөрүлдү. Анын ар бир чыгармасынан үзүндүлөрдү окуучулар аткарып, көрүүчүлөрдү өзүнө тартты. Айтматовдун экинчи өмүрүн улаган анын чыгармаларында акылдын кенче, чоң философиялар камтылган. Өсүп келе жаткан муун үчүн терең тарбия мааниси жатат. Нара Жапарова, Жанзак Нурдаулет уулу, Сузак району.